Кария сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси «каккылоочу» дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн сүрө 11 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Каккылоочу — кыямат күн деген маани. Ал катуу каккылоочу нерсе. Ал каккылоочу эмне экенин кайдан билесиң? Ал адамдар чачырап, башаламан болгон көпөлөктөр сымал боло турган күн. Ошондой эле тоолор тозуган жүн сымал болот ал күнү. Демек, ошол күнү кимдин таразасы оор болсо, сооп амалдары оор болсо, анда ал ыраазы боло турган жашоодо болот. Ал эми кимдин таразасы жеңил болсо, анда анын бара турган жери жар болот. Анын, жардын, эмне экенин кайдан билет элең? Ал ысык от.